Assalamu alaikum, kutmandu okunuğunuzdur benim. Hürmatlı Tezkavar kanalının körüçülörü, kandaysızlar. Biz sizlerge bugün Bişkek şaharının tündük batış tarafındağı selo jol ayılınan satıla turgan dağı bir boş jet ilgesini körsötmökçüyüz. Dareki mınday, mınol körüp turgan aylampa bul magistral köçösü menen Barpı Alıkulov köçösünün kesilişindegi aylampa. Tetki jaktan magistral menen kelip turulu ıldı tarafka Alıkulov menen tüşüp ketsenizdir bolot. Magistral men келгенде мына ушул айлампадан сиздер күн батышты карай, күнту, кызылту айылдарына карай жүргөнүңүздөрдө, мына ул жерде село жалга кете турган биринчи повороттон тоого карап барасыздар. 4 километр жүрсөңүздөр, село жал айылына бурум келет. Ошол бурумдан бурулсаңыздар эле Бекената, Бакената деген көчөгө чейин чыгып бара бересиздер. Урматтуу туугандар, азыркы магистрал көчөсүнүн айлампасынан түп-түз өйдө карай 4 километрдей жүрүп келе бересиздер. Дейлик село жалга жеткениңиздерде жол оң тарапка кыя кирип кетет. Ошол кыйгач көчө менен кирсеңиздер мектеп, мектептен кийин эки кабаттуу үйлөр, домдор. Ошондон бери өйдө келе берсеңиздер мына ушул эки жаныңыздарда терек болот. Бул жерде мынакей сол тарабыңыздарда суу сактагыч. Мына ушул жерге келгениңиздерде Бакената деген көчө менен дал оң тарапка кирип бара бересиздер. Экинчи көчө, Бакената көчөсүнүн экинчи көчөсүнөн сол тарапка бурулсаңыздар, 3-чү, 4-чү катарда турган участок сатылат. Мынакей урматтуу туугандар, сатыла турган жерге да жетип келдик. Азыркы Центральный көчөсүнөн Бакената көчөсү менен сиздер түп-түз кирсеңиздер, 1-чү көчө эмес, 2-чү көчөдөн сол тарапка тоого карап кайрылып, келсеңиздер, дээрлик бир 3-чү, 4-чү катардагы эле турган мына ушул бош жер тилкеси сатылат. Эси мени менен чогу. Ассалому алейкум. Байке кандай, жакшыбы? Жакшы. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Так, жерди сатууга коюп атасыз. Ооба. Пустой экен, а? Ооба, пустой. Өзүңүздүкү? Ооба, өзүмдүкү. Эмне себептен сатып атасыз байке? Эми акча керек болуп атат азыр. Да, бир жер бар болчу, үйдү бүтүрүш керек да. А, стройкага акча керек. Стройкага акча керек. Демек сизге наличка керек экен да акча, а? Ооба. Канча сотка чыгат бул жер? Жерде 8 соток. 8 соток чыгат. 20га. 20'a 40. Тетиги жаңы көчөттөр тигилип туруп тур. Ошол жерге чейин ме? Кошунанын эмесине чейин, а? Ошол жерге чейин. А, бул жерде суу светтер кандай? Суу свети да бар. Аха. Өзү ушу центрдин кичине өйдөрөктө, эми центрде эле. Центрге жакын турбайбы? Мына жерде мына дарактар бүткөн жер. Жанында мечит бар. Аха. Центральная улица Сарк көчөсү. Центральный көчө болуп калат. Андан кийин эле ошондой 3-чү көчө центральныйды санаганда 3-чү көчө биздин көчө болуп калат да ошо. Демек центрге сизден где-то бир 500 метр, 400 метр жатат экен, э? Жанакы мектептер, моо домдор турган жер, мектеп ошол жер центрде турабы дедик, э? Жакшы. Башың канча сурап атасыз? Башын эми 28 деп сурап атам. Анан соодалашуу болот. Соодалашуу болот эми. Так, мына бурчтан башталабы жериңиз? Не, ушул. Ушул бурчтан баштап, мына ул навестин бурчуна чейин экен, э? Бул жагы 20 метр. Ооба. Узуну 40 метр, э? Кичине мындайраак басып көрсөтөлүчү. Так. Суу келген элге баягы центральный суу. Ооба, үйдүн ичинде уже готовый. Бул жагы эми баягы шаардын өйдө тарабы болгондуктан, абасы таза деңиз. Аба таза, кышында смог деген вообще жок. Түшүнүк жок андай, э? Обеспеченный, да? Аха. Үч тарабыңыз тең мындай уже почти тосулайын деп калыптыр. Бул жактарың тосук экен, тиги жагы сетка экен. Бул жагында мынакей тосулайын деп калыптыр. Көчөлөрү кенен, үйлөр кадыресе түшүп, эл мурдатан жашайт экен. Бул илгерки эле ай эле бул жер, э? Бул илгерки мурун биякта үлүш жерлер болчу, анан кийин өкмөт бөлүп бергенден кийин эле ушул жер бизге тийген да. Анан кийин мына булакта кошуналар дагы айылдагы жашаган балдары, неберелери ушинтип эле үй салып. А бул жакта кошуналар бүт дар кошкон элби? Ооба. Мисалы тиги ар жакта алар Нарындан келишкен. Тияктан Оштон, Жалал абаддан мына бияктагылар Таластыктагы. Ушинтип эле анан жети облус бар. И бүт толуу. Жакшы. 28 миң доллар сурап атасыз. Алмашуу жолу жок, кеми бар баасын, э? Ооба. Түшүрүп бересиз. Түшүрүп берем. Жакшы, туугандар, жыйынтыктайбыз. Эми жер ушул экен, 20га 40, село жалдын центрине жакынкы жер экен. Участогу түз, көрүп турганыңыздардай, каалаган жериңиздерге үй саласыздар. Анан шаардан 4 соток алган караганда, шаардын четирегинен 8 соток алган жакшыраак. Себеби жанакы биз көрсөткөн круговойдун жандарына бүт уже микрорайондор, бул жагы Кунтунун кире беришинин аркасынан жанында дагы бир микрорайондор түшүп атат.
Demek şehir yakınlap kaldı deyiniz. Yes, şehirde biyakta maşına men bolsa biz 3 minüt. 3-5 minütte yüzün magistralga jetesin, andan ar centrge biz 10 minütte jet bolsa. Bu zaqta probka jok da. Probka jok biyakta yüzün magistralga. Kurgoyga çeyin tüşüp türüle magistral men şehirin ortasına urup ketebiresin deyiniz, ha? Jakşı. Baasy $28,000, 8 sotik jer, suu svetleri bar, dokumenti kızıl kitep, yuridiskiy jaktan taza deyt. Egerde jer izdep jürgen bolsoŋuzlar uchastak, mına ushul jerdi alıp halagan tamıңыздар салып, ушул жерде жашасаңыздар болот. Бул село Жалдын центрине жакынкы жерде. Шокул району. Бакен ата көчөсү канча 21-22 үй деп аттыңыз беле? 21 болуп калат. 21 болуп калат, бул жер. Таза эмет. Номерация берилген да. Жакшы, саламатта туруңуздар туугандар.